Саламатсыздарбы? Урматтуу катылуучулар, урматтуу кыргызстандыктар. Мен умра сапарындамын. Албетте Карпеков умра сапарында десе, бул көбүнө мындай таң калыштуу көрүнүп атса керек, бирок биз ушул жакта болуп калдык. Жөн эле мусулманчылыктын эң негизги шарттарынын, милдеттеринин бирин аткарууда эмес, бирок биз башка бир кыргыз үчүн өтө маанилүү болгон bir missия менен келдик. Бул миссия 3-4 айдын мурун пайда болду. Пайда болгон себеби жөнөкөй эле болду. Айтып коет эмеспи кыргызда, жакшы адамдарга жолукканда ошонун башатынан көп нерселер болот деп. Мен Мадали деген бир мырзага жолугуп калдым. Бизде акыркы учурда өзүңүздөр билесиздер да, мусулмандар өзлөрүнүн парызын аткарабыз деп умрага, хажга көп сапарларды кылып башташпады. Анан ал киши өзүнүн компаниясы Жазира Travel деген көбүңүздөр билсеңиздер керек. Биз ушундай умра сапарын алып барабыз деп анан сүйлөшүп, деги эле мусулманчылык боюнча талкуу жүргүзүп, анан ошоки мусулмандар кийинчү кийимдер, ага болгон талаптар жөнүндө сүйлөшүп калдык. Анан ошондон улам сөз келип, улуттук кийимдер канчалык деңгээлде исламга төп келишет, туура келишет деген маселе туулуп, анан чыгып келип, эми албетте кыргыздардын эркектерине оңойго биз калпак кийип алып, анан бара беребиз. Бул Мадина шаары, орусча айтканда Медина шаары деп коет. Тиги жашыл мунара турган жерде, мунарада туруп жашыл болуп турган жерде, ошол жерде Мухаммед пайгамбарыбыздын сөөгү ошол жерге коюлган деп айтылат да. Ошондуктан багы эки чоң ыйык шаар болсо, мусулмандар үчүн ошол экинин бири ошо Мадинага келдик. Эми бизге бул жерде ушул видеону тартканга дагы мүмкүнчүлүк бербей атат. Негизги миссиябыз бизге кызык болгону биздин улуттук кийим менен аял киши кыргыз кийим менен, кыргыз элечек менен ошоки Каабаны тегерелип, же болбосо мусулмандын ыйык жерлерине бара алабы дегенди биз ишке ашыралы деп келгенбиз да. Анан мынакей эң негизги себептерибиздин бири өзүңүздөр билген биздин Айзада Жамгырчиева, барыңыздар билсеңиздер керек. Бизге такыр тартырбай жатышат булар. Бизге видеода тартырбай жатышат. Жанатан бери кыздарыбызды бошоттурбай дагы жатат. Анан Айзада дагы макул болуп, мен элечек менен Кудай буйруса ошо эки мусулмандарга болгон эң ыйык жерлерде болом. Каабанда тегериндем деп турган учуру. Рахмат Айзада. Рахмат, Илим Айрамбекович. Негизи элечекти күйөөгө чыккан аял зат кийет, бирок мен айтып коеюн, элечекти билгендер, элечекти түшүнгөндөр үчүн мен модель катары кийип атам. Кыргыздын улуттук кийими менен эле мына ушундай улуу жерлерге келип, парзыбызды аткарсак болот экен. Бүгүнкү күндө бизди көргөн башка улуттагы мусулман бир туугандарыбыз сүйүнүп, кубанып, биз менен сүрөткө түшкүсү келип, биздин кыргыз улутунун жүзү болгон кыргыз кийимдери ар дайым кыргыз кыздарына жана ислам динине эч качан каршы келген эмес. Жана бири-бирине айкалышып турган деген нерсени айткым келет. Биздин формабыз кандай керемет. Мен аябай кубанычтамын. Илим Айрамбекович айткандай эле бизге азыр өзгөчө бир миссия жүктөлүп турат. Турат, чоң рахмат. Эми Айзадан дагы барыңыздар билесиздер. Айзадан катталуучулар абдан көп, менде да анча-мынча бар. Биздин сториздерибизди да көрүп туруңуздар. Биз бул жерде эмес, Кудай буйруса Меккеге дагы барабыз. Кудай буйруса ошоки Каабаны тегеренип, анан бирден бир миссиясы кыргыздын кийимдери, үрп-адаттары дайыма исламга төп келишкен, исламдан чыккан эмес. Ошондуктан багы элдин, жердин бир маданиятын албастан өзүбүздүн маданиятыбыз менен, өзүбүздүн салтыбыз менен, өзүбүздүн салттуу жүрүм турумубузду биз бекем кармасак эле, ошол эле эң бир жакшы жолдордун бири экенин биз буйруса көрсөткөнгө аракет кылабыз. Видеону тарта албай жатабыз. Сүрөткө түшүп баары жабалактап атат. Дагы биздин айымдарыбыз болот, Кудай буйруса. Türkiye. Kırgızistan. Kardeş Türkiye. Kardeş biz, bana biz kardeşiz.